Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Нью-Йорк шаарындагы Бириккен Улуттар уюмунун катчылыгынын имаратында буунун башкы катчысы Антонио Гутерреш менен жолугушту. Белгилей кетсек, Садыр Жапаров Нью-Йорк шаарында өтүп жаткан буунун башкы ассамблеясынын 77-чи сессиясына катышууда. Анын алкагында президент Жапаров Түркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоган менен жолугушту. Мамлекет башчылары эки жана көп тараптуу кыргыз-түрк кызматташтыгынын учурдагы абалы менен келечегин жана өз ара аракеттенишүүнүн башка да актуалдуу маселелерин талкуулашты. Ошондой эле Садыр Жапаров ЮНЕСКОнун башкы директору Одри Азуле, Катардын эмири Тамим Бил Хамад Аль Тани, буунун өнүктүрүү программасынын администратору Аким Штайнер жана буунун азык-түлүк жана айыл чарба уюмунун башкы директору Цю Дзюнай менен жолугушууларды өткөрдү. Белгилей кетсек, Жапаров кече 20-сентябрда буунун башкы ассамблеясынын 77-чи сессиясында сүйлөп жатып, чек ара маселесин көтөрдү. Ал Тажикстандын куралдуу күчтөрү биздин аймагыбызга негизсиз эле масштабтуу агрессия жасады деп билдирди. Тажикстан тараптын эч кандай себепсиз эле жасаган ушундай куралдуу агрессиялык жүзү каралык акциялары бизди өтө капа кылууда. Анткени биздин өлкөлөрдүн ортосунда эл аралык келишимдер жана милдеттенмелер түзүлгөн болчу. Пакта сунт серванда келишимдер сакталышы керек деп латын макалында айтылат. Коңшубуздун мыйзамга каршы сокку аракеттеринин кесепетинен биздин ишенимибиз солгундап кеткендигин эске алып, биз сүйлөшүүлөрдү улантууга эл аралык, анын ичинде Бириккен Улуттар уюму, Европа кызматташтык жана коопсуздук уюму, жамааттык коопсуздук кызматташтык уюму сыяктуу уюмдардын ортомчулугуна да даярбыз. Эске салсак, 14-16-17 сентябрда Кыргыз-Тажик чек арасындагы кагылышта 59 кыргызстандык жаран курман болуп, 200-гө жакын жаран жараат алган. Чек арадагы кыргыз айылдарынан коопсуз жайларга убактылуу көчүрүлгөндөрдүн саны 140 миңден ашты. Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине караштуу чек ара кызматы 21 сентябрга карата Кыргыз-Тажик чек арасындагы кырдаалдыктын экендигин маалымдады. Бишкектеги Кожомкул атындагы спорт сарайында кайдыгер эмес жарандар жана бийлик тарабынан чек арада жабыркагандарга гуманитардык жардам чогултуу үчүн борборлоштурулган пункт ачылган. Гум жардамды бөлүштүрүп, жүктөөгө өтө көп сандагы ыктыярчылар тартылды. Алардын бири 19 жаштагы Салман Абдиназаров. Өз ыктыяры менен колдон келген жардамын көрсөтүп жаткан чагы. Келгенибиздин бирден бир себеби ошол Баткенде болуп аткан окуяга байланыштуу. Социалдык тармактардан бул жакта жардам көрсөтүүлөрдү көрүп, ушу түрткү болуп келдик. Биз башка жардам берүүгө азыр мүмкүнчүлүгүбүз жок. Ушул эле мүмкүнчүлүк турат. Бул да мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, сөзсүз түрдө жардам бергени келдик. Биз буюрса бүгүн уже 3-чү сутка турабыз. Баарыбыздан Аллах Таала разы болсун. Элдер талкпаган эмгегин берип, аябай күнү түнү иштеп атышат. Кыргыз элинин эң суктанган жерим бул. Аябай ынтымакта иштеп атабыз. Бири-бирибиз менен пикирибиз, оюбуз келишип, жана эң алдыңкы буюрса результаттар жеткиздик деген ойдобуз. Дал ушул ыктыярчылардын көмөгү менен гум жардамдын биринчи партиясы Кыргызстандын түштүгүнө 16 сентябрь түнү эле жөнөтүлгөн. Баткенге жардам штабы ишке киргенден бери дээрлик 3000 ыктыярчы күн түн дебей жигердүү иш алып барууда. Алардын ат көтөргүс эмгеги бар. Бул мезгилде биздеги жумуштун өзгөчөлүгү, учурдагы жумуштун өзгөчөлүгү. Албетте ар бир команда, ар бир багыт боюнча 4-6 блок боюнча иштеп атабыз биз. Ар бир блок боюнча өзүнүн жумуштарына түздөн-түз жооптуу. Бирок сырттан келген жардам болобу, сырттан келген биздин жарандарыбыз үчүн кандайдыр бир суроолору керек болсо, жооп бериш керек болсо, бул мага тиешеси эмес, бул менин жумушум эмес деп түртүп салбай, алар аягына чейин өздөрү чечип бергенге аракет кылып, болбосо анда тиешелүү адамдарга жолуктуруп, ал адамдын маселеси чечкенге чейин жанында жүрүп, мына ушундай сервиске көп көңүл бөлөлү деп биз сүйлөштүк да. Мына бул нерсени абдан жакшы аткарып жатышат. Келген сырттан келген жардамдарын көтөрүп келген инсандарга биздин ыктыярчыларыбыз кол чабышып, рахмат айтышып, ушундай эле учурда баягы ырдашып, дух көтөрүшүп, бул деген сөз чындыгы командалык жумуштун коюлганы болуп атат да. Бизди мындай дух бизди ушул 24 саат иштегенибизге түрткү болуп атат. Себеп дегенде көрүп атабыз, чарчап атышат. Түнү менен иштеп атышат, бирок ошого карабай бизди бириктирип турган ушул
элибиздин тынчтыгы, мамлекетибиздин бүтүндүгү болуп атат да. Бул арада ыктыярчылардын ишмердүүлүгүн мыйзамдаштырууга багытталган мыйзам долбоору иштелип чыкты. Волонтердук иш жөнүндө деп аталган мыйзам долбоорун депутаттар тобу иштеп чыккан. Демилгечилердин бири депутат Балбак Төлөбаев төмөндөгүлөрдү билдирди. Мындай мен көргөн эмесмин, мен мындай чет өлкөдөн көрсөм керек ыктыярчылар. Но Советтер Союзунун эмесинде мындай биздин Кыргызстандагыдай ыктыярчыларды көргөн эмесмин. Ошон үчүн буларга мыйзамдык базасын түзүп беришибиз керек. Бул мыйзам буюрса ишке кирип калса кандай болот? Мисалы, ковид убагында жалпак тил менен айтканда жана светофордон өтүп кетип канча ыктыярчылардын штрафы келди. Ушул штрафтарды алып салыш керек да. Мыйзамдык база керек, буга основание керек. Андан кийин мына зданиялар, мамлекеттик зданияларды ыктыярчыларга бере албайт, светин ким төлөйт, арендасын ким төлөйт деген маселе чыгышы мүмкүн. Мына ушунун баарын мыйзамдаштырышыбыз керек да, анан жеңил болот. Анан координация, мисалы Баткенге азыр кийим-кечек кетип атат, бирок Баткенден сурап атат, бизге кийим-кечек кереги жок, бизге гречка керек, күрүч керек, май керек. Ошонун баарын мамлекет маалымат алып, регулировать этиш керек да, ыктыярчылар менен кошун болуп, анан мамлекет ошого жараша өзүнүн күчүн колдонуш керек. Темир жолдорун, самолетторун, автожолдорун, рободыларын, тиглерин, буларын, ушунун баарын азыр основасын жаздык мыйзамдын, анан өкмөт положение жазганда ушунун баарын жазат. Анан ошонун негизинде иштей беришет. Баса белгилей кетчү жагдай өлкөдөгү ыктыярчылар 2020 жылы COVID-19 пандемиясы учурунда көп иштерди жасашкан. Ал эми бүгүнкү күндө ыктыярчы топтор четте карап турбай, Баткендеги окуяда жабыркагандарга, үй жайын таштап качууга мажбур болгондорго жардам уюштурууда. Тажик тараптын агрессиялуу куралдуу кол салуусуна байланыштуу маалыматтык согушта Кыргызстанда эркин маалымат каражаттарынын утушка салган салымы чоң болду. Биздин маалыматтык ситуациябызды именно эркин журналисттер менен эркин блогерлер туура нукка буруп кетип атышты да. Бүгүнкү күндө мен официалдуу айта алам, биздин президенттин пресс кызматынын башчысы ошо жердеги баардык массалык маалымат кызматтардын башын бириктирип бирдиктүү иштегенге чарама дарамети жеткен жок. Бизде эркин журналисттер көп, бизде эркин массалык маалымат каражаттары көп, бизде эркин блогерлер көп, бизде эркин саясатчылар көп. Мындай элдин информациялык каршы турушу күчтүү жана мындай элди эч ким эч убакта сындыра албайт. Ал эми мамлекеттин расмий каналдары окуяны чагылдырууда өздөрүнүн милдетин так аткара алган жок. Чын-чынына келгенде расмий бийликтин баягы мындай супсак берген пресс-релизи эл аралык маалымат каражаттарына менимче кызыксыз. Анткени аларды кызыктырбайт биздин кенеде ички маселелерибиз. Биз глобалдуу, биз ошол жактарга фото, видео жеринен канчалаган фактыларыбыз болсо, оперативдүү эгерде эксклюзив катары берип, биздин кыргызстандык массалык маалымат каражаттары эл аралык саясатчылар менен, оппозиция, позициясы менен, ошол эле казакстандык балким депутаттар менен, россиян депутаттар менен байланышып, алардан комментарий алып, мындай эл аралык коомчулукту тартып биздин баа бергилечи, мындай болуп атат дегенге негедир бизде ошол жагдайды биз кой бербейдик да. Мындай жагдайга көз карандысыз журналисттер союзу тарабынан аракеттер көрүлүп, бирок эл аралык маалымат каражаттарынын көңүлүн бурдура алган эмес. Негедир көп мындай чоң белгилүү дүйнөлүк массалык маалымат каражаттар биз менен көп контактка барбай койду. Мен мындай ойлоп калдым, кичине ошол тажик тарапка тартып атабы деген ой болуп калды да. Анткени биз жиберип аттык, хэштег салып аттык, башка тилге которуп аттык, жиберип аттык, атайын корреспонденттерди чалдык, бияка келгиле, көргүлө, чагылдыргыла, бияктан жардам берелик дедик, бирок тилекке каршы мындай жакшы үн уга алган жокпуз ошол жактан. Мындай окуя биринчи рет болуп жатпагандан кийин өзгөчө кырдаал учурунда кайсы министрлик кандай маалыматты чыгаруу керектиги тууралуу сунуш берилгени менен бул милдетти аркалоодо президенттин басма сөз кызматы өзүнүн алсыздыгын көрсөткөнүн айтат медиа эксперт. Ал иште ошол биринчи окуя болгон күндө биз дагы ошо медиа эксперттер 1-2 күн карап турдук. Бирок президенттин басма сөз кызматы эчнеке кыла алган жок. Ал ошол жердеги жанагы кызматкерлердин компетенттүүлүгүнүн жогунан болгон нерсе болчу да.
Бул жолку кол салууда тажик тарап бир гана куралдуу жактан даярданып тим болбостон маалыматтык согушка дагы даярданып койгону көрүнүп турду. А бирок алардын оюнун ишке ашырбауга өлкөдөгү эркин редакциялар менен активист блогерлердин салымы чоң болду. Өзүм көргөн өзүм эметкен күбө катарында айтып коеюн. Мына биздин жарандык активисттер көптөр арасында көптөр англис тилин билет экен. Эчтеке бир тыйын албай туруп, келгиле бизге материалдарды бергиле, которуп беребиз, эметебиз деп өздөрү эметип атышат. Көбүрөөк маалымат бергиле, баарын түндө отуруп которуп беребиз. Ошону кылып атышты. Мисалы, бул деле салым болуп атпайбы? Маалыматтык согушта эркин редакциялар менен блогер активисттердин биримдикте иш алып баруусунун негизинде алдыга чыгууга өбөлгө болууда. Бишкектин Свердлов райондук сотунда бүгүн 21 сентябрда иликтөөчү журналист Болот Темировдун соту тараптардын жарыш сөзү менен уланды. Айыптоочу тарап Темировду күнөөлүү экендигин, тийиштүү териштирүү жүргүзүлгөндүгүн айтып, паспорт алууга байланыштуу 2 эпизоддун ар бири боюнча 4 жылдан, мындан тышкары мамлекеттик чек арада мыйзамсыз өтүү жана мыйзамсыз маңзат сактаган деген эпизоддордун ар бири боюнча да 4 жылдан эркинен ажыратууну сунуш кылды. Жыйынтыгында прокурор журналисттин жаза чарасын жалпылап кошуу жолу менен 5 жылга жалпы типтеги колонияга камоо керектигин айтты. Өз сөзүндө Болот Темиров күнөөсү жок экендигин айтып, документти алуудагы мыйзам бузуулар тууралуу айыптоо жасалма анкетага негизделип жаткандыгы менен белгиледи. Сот 22 сентябрда уланат. Анда айыпталуучу тараптын дагы бир адвокатына сөз берилип, чечим чыгаруу жараяны башталат. Сот БШКнын мурдагы жетекчиси Туйгунал Абдраимовду 2 миллион сом айып төлөөгө милдеттендирди. Бул тууралуу 1-май райондук сотунун басма сөз кызматынан тастыкташты. Маалымат калайык, мындай чечимди Бишкектин 1-май райондук соту чыгарган. Туйгунал Абдраимов кылмыш жаза кодексинин кызматтык абалдан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча күнөөлүү деп табылган. Абдраимов БШКны жетектеп турган учурда Ысык Ата районунун ЖЭК айыл өкмөтүнүн жооптуу кызматкерлерин мажбурлап 11,2 гектар таштанды талаасын өзүнө таандык кайнар ишканасынын карамагына бекер өткөрүү алган деп айыпталган. Ал 30 апрелде кармалган. Сот чечими менен 30 июнга чейин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына киргизилген. Кийин мамлекетке келтирилген чыгымды төлөп бергендиктен Абдраимов үй камагына чыгарылгандыгы маалымдалган.